50 маал. Бул 24 саатта 50 маалды бөлсөңүз, ар бир жарым саатта окуп турушубуз керек эле. Ар бир жарым саатта намазда тура беришибиз керек экен. Уктабай эле, тамак жебей эле, эч жака барбай эле, ар бир жарым саатта Алла Таала бендесин көргүсү келет экен. Каерде? Намазда. Эмне үчүн? Намазда Алла менен сүйлөшүү. Момундун миражы, бейиштин ачкычы, кабырдын нуру, ырыскынын кеңдиги намаз. Арам нерселерден токтото турган, күнөө кылмыштардан токтото турган, уятсыз иштерден токто турган ушундай күчтүү, нурлуу амал. Чындыгында намаз токтотот адамды абийирсиз иштерден, күнөө иштерден. Бирок качан токтотот? Кайсы намаз токтотот? Кеп ошодо. Эгерде биздин намазыбыз намаздай болсо, пайгамбарыбыз таштап кеткен, аманаттай кылган намаз болсо, тоок чокумай эмес, намазда туруп алып саартан кечке дүнүйөнү ойлобой, намазды биз жандуу кылсак, намазыбызды биз руханий мындай жандуу кылсак, ошол намаз бизди жалган сүйлөгөндөн токтотот, текеберленгенден токтотот, арам ойдон токтотот, кара ниеттен токтотот намаз, уурулуктан токтотот намаз. Бирок биздин намазыбыз намаздай болсо, жакшы даарат алсак, шашылбай намаз окусак, берилип окусак, Алладан коркуп окусак. Намаздын өзү максаты эле ушул Алладан коркуп окуу болчу. Алланын алдында турам деген сезим, Алла менен убадалашкан, Алла менен сүйлөшкөн, Аллага мактоо айткан, рүкүдө, саждада ушу башыбызды Алла Таалам сезимди бар ушул жерге берген экен. Акыл да ушул жерде экен, көз да ушул жерде экен, кулак да ушул жерде экен. Баардыгын Алланын алдына коюп атабыз. Намазда, саждада инсан Аллага эң жакын болгон учур саждада экен, эң жакын учуру саждада экен. Ошон үчүн беш убакыт намазды Алла Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, тахажжуд намазы фарыз болгон пайгамбарыбызга, андан башка канча нафилдерди окуган. 12, төрт рекеттен 12 рекетке чейин тахажжуд окуйт эле. Ауабин алты рекет окулат эле. Чаш намаз, андан бери ишрак намазы төрт рекет окуйт эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Аллаху акбар, намазы эле баардыгы. Хажат намазын айтпаңыз, таспи намазын айтпаңыз, тооба намазын айтпаңыз. Намаздардын кандай? Биз мусулманбыз. Мусулман дегенде намазды түшүнөбүз, намаз дегенде мусулманды түшүнөбүз. Биздин үйдөгүлөр намаз окусун, аялыбыз намаз окусун, апабыз намаз окусун, эже карындаштарыбыз намаз окусун, кыздарыбыз намаз окусун, балдарыбыз намаз окусун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: бала 7 жашарында намазга буйругула деди. Кыз балабы, уул балабы, айырмасы жок, 7 жашарында намаз үйрөтүшүбүз керек экен. 10 жашарына келгенде эгерде оюну намаз окубаса, анда кичине кичине коркутуп, уруп койгула деген. Эмне үчүн? Эртең ушу чоңойгондо ушу намазы жок болуп калбасын, бул Алланын душманы, дозоктун отуну болбосун, биздин балдарыбыз шайтандын досу болуп калбасын. Ошон үчүн намазга, намаз менен ишти кыла бер да, дүнүйө ишин ким кой деп атат? Намаз эмне тоскоолдук кылып атат? Түрткү болот, ишине береке болот, чынчылдыкка, адилеттүүлүккө. Мейли бийликте иштейби, базарда иштейби, көчөдө иштейби, айдоодо иштейби, каякта болсун, мейли, намаз менен.